40 килограмм салмақ категориядан баштап 90-го чейинки спортчулар сыйлык азыбыне эл аралык эрежеге ылайык жалпы сыйлык алып чыгып спортчулар ак дзюдоги ак кимоночо даяр турабыз. Сыйлык азыбыне ак дзюдогиче даяр турабыз. Салмақ категориялар 40, 50, 44, 60, 48, 73. 52 жана 90 килограмм салмактарды азыр сыйлоо азыгы башталат. Ошондуктан пьедесталга сыйлоо азыгына ак кимоночо чыгабыз. Кожомбердиев-Сыймык. Дзюдо.